сөң берилди отон мен сен дагы түшкөндөм не кыласың арийм азыр. Белгилүү депутат айым Ирина Карамушкина бүгүн өзүнүн Facebook баракчасына ушул видеону жүктөп, мындай деп пост жазып калтырган. Борборда 1.5 транспорттарды жана таксисттерди ирээтке келтире турган киши барбы? Бул жаш шылуун такси айдоочу жигит Beta Stories соода борборунун жанында счетчик менен иштеп жүргөн таксист кишиге болгон жаман сапаттарын көрсөттү. Ал кишинин унаасында жүргүнчү аял кишинин олтурганына карабай, уялбастан айдоочуну сөгүп, коркутуп, урушуп, аны саз келгенсип унаасынын үстүндөгү шашкасын жулуп алган. Шаар мэриясынын транспорт башкармалыгы, силер кабинетиңерден чыгып, шаардын көчөлөрүн качан ирээтке келтиресиңер? Дагы биз туризмди өнүктүргөн мамлекет болобуз дейбиз. Өлкөбүзгө келген коноктордун жанында уялганыбыздан көзүбүздү бекитип, мамлекет бул эл экенин түшүнүп туруп, бийликке шылтайбыз деген оюн калтырган. Урматтуу биздин көрүүчүлөр, бул көрүнүшкө жана бул пост боюнча өз ой пикирлериңиздерди калтырсаңыздар. Түшсөң берилди отон, мен сени дагы түшкөндөм не кыласың? Арийм азыр. Сенби? Крыса унча айрыгышсыңбы сен? Я. Ооба, кетип калчы бир. Кыссы дейм тайбол, кетип калчы. Эу, азгой, мен сага түш дейм бери. Түшүр бияка. Түшнары. А сен кимсиң мага тийше турган? Э, бул жерде. Сен патриоттун көрсөтүп.